Дагы кошумча айтып коеюн, урматтуу кабинет министров, элге чыксаң, только күнөөкөр депутаттар. Биз чимкирикпиз, биз жеп атабыз. Биздин 36 миңден башка айлыгыбыз жок. Эй, урматтуу, акчаны иштеткен силерсиңер. Мындай чыгып айтсаңарчы элге чыкканда: акча бизде, депутаттар просто уруксат берет элдин мандатын алганда. Элге чыксак, биз жеп атабыз, биз эметип атабыз, биз монстрбуз. Биздин айлыгыбыздан башка эчтекебиз жок. Акча баарын иштеткен силер отурасыңар мына жерде. Азыр мына 18 миллион сурап атасыңар. Уже жеп ичип кетти силердин чучугуңарды беш премьер министр келип. Пускай эл көрсүн, 18 миллион бул оюнчукпу? Бул менин акчам эмес, силердин акчаң эмес, бул элдин акчасы да, туурабы? Элдин акчасыбы, урматтуу сурап аткан кабинет министров? Же өзүңөрдүн акчаңарды сурап атасыңарбы? Бул элдин акчасы. Силер ошону узаконить этип бергиле деп атасыңар. Элдин акчасыны биз жедик беш премьер министр менен деп атасыңар. Ошону биз мыйзамдаштырып беришибиз керек. Мына мен туурасын айтайын, эл угуп турат, азыр мына онлайн жүрүп атат. Анан кийин күнөөкөр биз болобуз. Бергиле переченди, бергиле, биз элге көрсөтөлү. Как раз шайлоо болуп атат. Мына премьер министр беш премьерди тосту, 18 миллион элдин акчасын жеди деп туруп, биз элге болгону болгондой айтайлы бир суткада. Мурат Ганыевич, бул бир нече иш чаралар бар ичинде, мындай такталган сметасын сизге көрсөтүп эметип берелик. Бирок бул мамлекеттик иш чара, мамлекеттик иш чаранын алкагында жүргүзүлгөн иш чаралар болгон. Такталган сметасын сизге толугу менен эметип беребиз. Мага кереги жок, силер комитетке бергиле. Биз элге азыр көрүп турат онлайн биздин бул жерде комитеттин отурумун, эл билсин. Биз ошону сурап атабыз. Ошону сурап атабыз, бергиле, анан кийин карап берели. Жарайт. 18 миллионду. 18 миллион 800 миң.